Едік. Сонда енді 51 жасым, 51-жылы 16 жастамын. Колхоздың нән складын ұстадым халыққа. Сол түйе арбаменен дән тасимын, алғайменен курсада жүрдім. Ол кезде техника жоқ, жеті сегіз ат шанаменен, 10 шақты ат шанаменен бір ат шанада бір кісі біздерді алғайдан жем өлшеп алуға барамын. Сонан еңбегіміз жалғасып кетті ғой енді. Сонан 51-ден 53-ке шейін, сол 51-де сол 16 жасымнан ұстаз қылыптық қой енді. 41 жыл еңбек еттім. Жолдасымыз екеуміз бір қора қой бақтық 41 жыл. Ол кісі армияға кетіп қалды, мен тұрмыс құрдық. Қарт пен кемпірді бағатын кісі жоқ. Жастай тұрмыс құрып, тұңғыш қызым сол 54-те дүниеге келді. Ол армияға кетті. Ол кездегі армия 3 жыл жарым. Ол келгенше сауыншы болдым. Сонан кейін сол сауыншылықтан көтерілдім, сол съезге делегат болдым. Сонан жолдасым келгесін екеуміз бір қора қой алдық. Сол жолдасым Еңбек даңқы ордені, Қызыл Ту ордені, Ленин ордені, Қазақстанның 50 жылдығы медаль алдық. Ол член обком мүшесі болып, бәлен жыл дәрежеміз сондай күшті болып, кәдімгі тақтаға жазып қояды, осындай жерде осындай атақты не деп. Бүтін форумда, неде фотоларымыз тұр. Сонан ол член обком мүшесі болды 66-дан 71-ге шейін. 71-ден 85-жылға шейін мен екі рет аудандық советке депутат болдым, үш рет, екі рет ауылдыққа, үш рет аудандыққа. Сол 15 жыл депутат болып жүрдім. Әйтеуір не деген атақ алған жоқпыз, совхоздың сол алды болдық, шырағым. Еңбек еттік осында. Ал тағы да сұрақ, өмірбаяным солай, айналайын. Соғыс жылдарындағы тыл жұмысын қалай бастадыңыз? А?